Маршруткада шлепкачан отурса, сизден кол жазма сурапчы. Ооба, аябай уялгам да. Короче, үйдүн жанынан маршруткага түшөм. Маршрутка еще бир Дордойго, бир жака эле бараткам. Жаман эле кийинип алгам да. Жаман эми кандай, мисалы үчүн? Эми эски эле, обычный жана пластмассовый шлепка менен эле кетип баратсам эле, толтура студент кыздар кирди. Кирип эле: «Омар, Омар», — дешип эле. Анан анда сүрөт жок, баягы эмеге автограф алышып эле, ичинен жазып эле. Анан отуруп калып атпайбы, барычы. Отуруп калса эле, бир апа кирип калып: «Балам, люкту ачып койчу», — деди да. Анан кетип люкту түртүп атам, ачылбайт. Эми прям белимди чуть эле грыжа кылып алдым да, ачылбайт. Тиги кыздар күлүп атат. Анан кийин күлүп бүткөндөн кийин ача албай койдум. Отургандан кийин бир чоңураак байке келип, ал да ача албай койду. Анан водитель айтып атпайбы: «Ал сыртынан кулп менен бекилүү», — депчи. А мен жөн эле туруп алып, ошолорго уят болуп берип турдум. Биринчи Омардын образында аябай таанымал болгондо ушундай ситуация болгон.